Алыкул Осмонов атындағы Кыргыз улуттук китепканасынын түптөлгөнүнө туура 85 жыл толду. Улуттук китепкана негизделген жылдан тарта өлкөнүн маданий байлыктарын сактоодо, жалпы адамзаттын билимин өнүктүрүүдө жана пайдаланууда жетишерлик чоң жолду басып өттү. Улуттук китепкананын 85 жылдык мааракесине карата бир катар маданий иш-чаралар өтүп жатат. Кененирээк кабарчыбыз Айдар Темиралиевдин сюжети. 85 жылдык мааракесин белгилеп жаткан Алыкул Осмонов атындагы Кыргыз улуттук китепканасы маалыматтын гана алтын сарай эмес, дүйнөлүк акыл эстин уюткусу чогултулган билим ордосу болуп саналат. Аталган жайда 90 тилде басылган ата мекендик жана чет өлкөлүк документтердин топтому бар. Алардын жалпы саны 6 миллион бирдикти түзөт. Бул жылдар аралыгында 125 миллионго жакын ар түрдүү басылмаларды пайдаланууга берип, 22 миллиондон ашуун окурмандарды тейлеген. Бүгүнкү күндө да маданий агартуучу мекеме катары жыл сайын республикалык жана эл аралык деңгээлдеги 2000дей көргөзмө жана башка маалыматтык иш-чараларды өткөрүп келет. 85 жыл бою улуттук китепкана мамлекетибиздин бир уникалдуу маданий маалыматтык билим берүү мекемеси катары элибизге чоң кызмат өтөдү. Мына ошол чоң кызмат өтөгөн чоң жолду басып өткөн бүгүнкү мааракеге бул жыйынтык чыгаруу эмес, дагы алдыга карай кандай иш пландарды аткарабыз, мына ошону белгилөө болуп саналат. Бүгүн Борбор калаадагы Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында Кыргыз улуттук китепканасынын 85 жылдык мааракеси белгиленди. Салтанаттуу иш-чаранын ачылыш аземинде президент Сооронбай Жээнбековдун куттуктоо сөзүн анын кеңешчиси Султан Раев окуду. Урматтуу Алыкул Осмонов атындагы Кыргыз Республикасынын улуттук китепканасынын кызматкерлери, Кыргызстандын улуттук китепканасынын 85 жылдык мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздер келечек муундарга татыктуу руханий кечти өткөрүп берүү менен коомдун бекем таянычы жана руханий тиреги болуп келесиздер. Китепкананын жамааты бай тарыхый салтты бекем сактап, алдыңкы идеяларды жайылтууга умтулуу менен бүткүл коомчулуктун көңүлүн тартып келет. Сиздер мындан ары да муундар байланышын чыңдап, камсыздап, агартуучулук миссияңарды абийирлик менен аткарасыздар деген тилектемин. Улуттук китепкананын кызматкерлерине, ошондой эле Кыргыз Республикасынын китепканачыларына бекем денсолук, үй бүлөлүк бакыт, илимий ачылыштарды, кызыктуу идеяларды жана заманбап долбоорлорду ишке ашырууну каалайм. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков. Кыргыз улуттук китепканасы Борбор Азиядагы эң чоң уникалдуу китепканалардын бири. Мааракеге 12 өлкөдөн улуттук китепкана жетекчилери, ири окумуштуулар жана маданият ишмерлери да келип катышты. Мы празднуем 85-летие. Китепкананын 85 жылдык мааракеси абдан жогорку деңгээлде өтүп жатат. Анткени китепкана менин билишимче 50-дөн ашуун мамлекетке таанымал, тарыхы бай мекеме. Мына биз да Өзбекстандан келип жакшы сөздөрүбүздү, каалоо тилектерибизди айтууга жакшы шарт болду. Ал эми бүгүнкү күндөгү китепканалар тууралуу айтсам, эң жакшы шарттар түзүлүүдө. Электрондук китепкана системасы көп эле өлкөлөрдө, анын ичинде Кыргызстанда да ишке кирди. Бул окурмандар үчүн абдан жеңил болду. Бардык керектүү китеп журналдарды оңой табууга шарт түзүлдү. Бүгүнкү күнгө чейин дүйнө жүзүндө китепканалардын саны кыскарган жок. Болгону тармакка толуктоо, кошумчалар гана болду. Мындай пикирин Россиянын улуттук китепканасынын директорунун орун басары Александр Вислов билдирди. Окурмандардын 70-80 пайызы керектүү материалдарын интернеттен гана таап окууга көнүп калышты. Интернет булактарында китеп журналдардагыдай толук же көркөм берилбейт деп айтар элем. Ал эми чыныгы билим алгысы келген окурмандар 20% гана түзүүдө. Мындай көрүнүштү жеке эле Россиядан же Кыргызстандан гана көрүүгө болбойт. Бүгүнкү күндө бүт ааламда тараган нерсе. Электрондук китепти кайдан пайдаланса болот? Эгерде самолетте кетип баратсаң же поездде болсоң ыңгайлуу. Башка убакта менин оюмча китепканага баруудан өтөрү жок. Улуттук китепкананын эмгек жамааты өтө дасыккан илимдүү жана ынтымактуу коллектив. Алар улуу муундагылар түптөп кеткен иштерди улантып келишет. Бул жайда 300-дөн ашуун адам иштесе, анын 90% аялдар түзөт. Китепканадагы 28 бөлүмдө өлкөнүн маданиятына эмгеги сиңген заманбап технологияларды өздөштүрө билген кызматкерлер иш алып барат. 85 жылдык мааракенин жүрүшүндө улуттук китепкананын алдыңкы келген кызматкерлери президенттин алтын кол сааттары, жогорку кеңештин төрагасынын грамоталары жана маданият, маалымат жана туризм министрлигинин төш белгилери менен сыйланышты.
Алыкул Осмонов атындагы Кыргыз улуттук китепканасы өзүнүн интеллектуалдуу дарамети менен жалпы адамзаттын руханий дүйнөсүн байытууга жана эл аралык кызматташтыктын алкагында дүйнөлүк маданиятты өнүктүрүүдө чоң салымын кошуп келет. Улуттук китепкананын 85 жылдык мааракеси Маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан уюштурулган. Кечеде абдан чоң бир китеп окуу Санарип доорунда деген абдан чоң эл аралык конференцияны өткөрдүк. Ал жерге дүйнө жүзүндөгү мен деген китепканалардын өкүлдөрү келди. Эми доор заман өзгөрүп атат. Бүгүнкү күндө заман технологиялардын заманы. Технологиялар азыркы учурда китепканаларга да кирип аткан учур, анткени дүйнөдөгү болгон эң баалуу китептердин негизги маалыматы азыркы учурда Санарипке өтүп атат. Биз дагы ошол процесстерден артта калбай азыркы учурдагы улуттук китепканабызда жана башка китепканалардагы негизги баалуу китептердин баардыгын электрондук форматка өткөрүп, аларды электрондук форматта окуучуларга бергенге аракет жасап атабыз. Салтанаттуу иш-чарага Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөттүн аппаратынын кызматкерлери, Жогорку Кеңештин депутаттары, дипломатиялык өкүлчүлүктөр, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү жана чет мамлекеттерден келген илимпоздор катышты. Саамалы 18 майга чейин улантылып, анын алкагында Санариптешкен доордогу китептин орду конференциясы, республиканын китепканачыларынын 11-чи форуму жана Азербайжан элинин улуу акыны Имадеддин Насиминин 650 жылдыгына карата китеп көргөзмөсү уюштурулган. Белгилей кетсек, Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепкана 1934 жылы Кыргыз АССР'нын чечими менен негизделген. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максатуулу, Пирамида.